Урматтуу достор, адам жашоосунда эң бир чоң чечимдердин бирөөсү болуп кесип тандоо болуп табылат. Себеби кесип менен биздин көп нерсебиз байланышкан. Биздин убактыбыздын көпчүлүгү ушул кесип менен өтөт, жумушубузда өтөт, жумуш менен биздин жеке жашообузга байланышкан. Ошондуктан кесип тандоо бул биздин алдыбыздагы чоң чечимдердин бирөөсү. Кесип тандоодо, албетте, эки нерсеге чоң маани бериш керек. Биринчиден, кесиптердин кандай түрлөрү бар, кандай алардын перспективасы, тенденциялары кандай, мына ушуларды билиш керекпиз. Себеби буларды билсек, биз кесип тандоого чоң жеңилдиктерди алабыз. Экинчиден, кесип тандагандан кийин айырмасы жок, саламаттык сактоо тармагында иштейбизби, билим берүү тармагындабы, ишкер болобузбу, мамлекеттик кызматкер болобузбу, айырмасы жок. Ар бир кесипте болсок дагы, бизде ошол кесипте ийгиликке жете турган универсалдуу деген билимдер бар. Мына бул универсалдуу билимдер эмне, бул универсалдуу билимдерди жогорку окуу жайда окуп жүргөндө кантип алса болот деген суроолор болсо, мына ушул суроолорду биз форумда силерге жооп берели деп турабыз. Форумга келиңиздер, катышыңыздар, ийгиликке жетиңиздер.